Assalamu alaikum deyt. Biz FAP'ta işteybiz. Vaktsina boyunca soruğumuz var ele. Köpçülük adamlar baldarına emdiği albay jatışat. Sebebi vaksinanın kuramına işenişpeyt. Biroq juğuştu oorlardın aldın alуу maksatında jasalatта тура. Буга жана эле эркектерге айттык. Biz медицинанын азиз эмеспиз да. Ошон үчүн өз тармагында билген адамдар сүйлөгөн жакшы. Медицинадан мыкты комиссия түзүлүп, дүйнөлүк деңгээлде, республикалык деңгээлде ошону изилдеп карап чыгыш керек дейм да вакцинасы. Кайсыны алыш керек, кайсыны албаш керек. Мисалы, жана кор деп коет, кызамык жана башка. Ошолорду алган жакшыраак болот экен, анткени бала баягы ден соолугу чың болот дегендей. Мына мен дарыгерлердин кеңешсем, кээ бир түрлөрү чындап эле зыян дейт. Анткени мээге келип куюлат дагы, чубак устаз баса белгилегендей баланы Кудай сактасын онкологический ооруларга, бул факты менен рак ооруларынын илдеттерин, экинчиден аутизм, ДЦП-га алып барып калышы толук ыктымал деп атат. Ошого бул маселени өз адистерине тапшырып, бирок алар динден, намаздан кабары бар, элдин эртеңки келечегинен кабатыр болгон чыныгы инсандар ошону изилдеп териштирип чыкса жакшыраак болмок. Бардыгын алгыла дегенден да алыспыз, бардыгын албай койгула дегенден да алыспыз. Анткени чындап арасында ишеничтүү медиктер кээ бир пайдалуулары бар деп баса белгилейт. Бул бир, анан бир жагдайды унутпаш керек. Атайын врачтар, медицина тармагында кызматкерлер менен апта сайын чогулуп, жыйын өткөрүп, суроолорун берип турсам айтат, дүйнөлүк деңгээлде мурда наркотрафика биринчи орунда турса, азыр фармацевтика биринчи орунга көтөрүлгөн дейт. Демек, бул нерсенин арка жагында да көп маселе бар да. Анан экинчиден, аны азыр айтпайын, кийин учур келгенде айтам. Ошон үчүн муну териштириш керек. Анан ошончо эл кооптонуп атса, бекер жеринен кооптонуп аткан жок, муну жакшылап эле карап, изилдеп чыгыш керек деген сөз. Албетте, бирок пайдалуусун сөз алыш керек. Анткени ал медицина дамып атканда курамында анык нерсе дагы бар. Ассаламу алейкум устаз, сизге Аллахым ыраазы болсун. Апаларыбыздын пейлигенен да чоң барака жазып берип атат. Азыр мечиттен эркектерден алып чыктык, бир бетти 3 бурчтук кылып кесип жазышыптыр да. Анан 3 бурчтук суроолор өтө оор дагы экен да. Окуп атып кыжалат болуп кетет экенсиң. Же менин боюма тийиштирип кесип койгонбу депчи. Сизге Аллахым ыраазы болсун, ден соолугуңуз бекем болсун. Кудайым өмүрүңүзгө береке берсин. Амин апаларым. Менин сизге суроом, биздин балабыз Кара Балтада Имам Азам медресесинде 4,5 жыл илим алган, ден соолугуна байланыштуу уланта албай калды. Азыр Кудайга шүгүр, ден соолугу жакшы. Калган илимдерди чет жактан улантсам деп ниет кылат. Кандай жол менен улантса болот? Балабыздын ниети илимди улантып, сиздерди аажылыкка алып барсам, ошол жетиштүү дейт. Жол, ушул маселени кеңири түшүндүрүп коесузбу? Үй бүлөбүзгө дуа алып коесузбу? Аллахым ыраазы болсун. Биринчи маселе, Кара Балтада Абдурахим Дамылабызга окуган өтө жакшы киши, өтө ынсаптуу, өтө бир кемеңгер, раматтылык чубак устазыбыздын досу болгондо киши менен биз сыймыктанабыз. Абдурахим Дамылда уже аксакал жашын өтүп бара жатат, орто муундан Кудайым береке берсин Дамылдабыздын өмүрүнө. Бардык устаттарга. Экинчиден, эгер ал жерге кайра барып улантуу жолу болсо, ошол дарак бир жерден көгөрөт, Кара Балтадан барып улантсын. Анткени адам да устаздар түшүндүрүш керек. Устаздар, өзүңүздөргө маалым болгондой ден соолук солгундап, мен окуум бөгөткө учурап калды, кайра улантуу максатым бар, улантсам болобу деп ошол жерден бир кеңешсин. Болот десе анда жакшы экен. Жок, кичине катаал шарттар бар, азыр кырдаал мындай дей турган болсо, ар кандай учур болуп калат. Андай болсо, Ислам университетинен жанагы светскийди дагы, диний тарапты да камтыган, контракт төлөй турган окуу бар, 4-5 жыл тез эле өтө келет. Көз ачып жумганча. Ошол жерди бүтүрүп алсын, эртең чет жактан окуп келсе дагы светтик диплом бар, кайсы тармакка болсо кирип иштей берет. Азыр кагазга да көңүл буруп койгон жакшы болот. Даанышмандуулук. Ошону бүтүрүп туруп анан четке жыкса, иншалла биз али окуубузду улантабыз. Барып калса, эч бир агымга илешпей, Ханафи, Мазхаб, Матуриди акыйдада түз чыйыр жолдо илим алуусуна биз тилектешип жардам беребиз, бирок биринчи биякты бүтүп алсын документ жагындагы. Кандай дедиңиздер? Кыскача ушундай. Кийинки суроо. Ассаламу алейкум, урматтуу Калысбек устаз дейт. Биз 2010 анан умра ажылык жакшы ниети бар экен. Бала Кудайым буйрса жакшы окусун, умра ажылыкка бирге барып сиздерге кызмат кылуу насип этсин. Урматтуу Калысбек устаз, биз 2010-жылы кыз багып алганбыз. Азыр 15 жашта кызыбыз бакма экенин билбейт. Айтышыбыз керекпи же билбей эле койгону жакшыбы? Кыздын энесин дейт. 1,5 айында багып роддомдон төрөтүп алганбыз. Сизге рахмат. Азыр 15 жаш болсо жана өткөл курак мезгили болуп,
ар бир кабарды катуу кабыл алып кичине мамиле усташып кетпесин. Эртең кичине турмушка чыга турган болуп калганда даярдап айтып койгон жакшы болот. Анткени ал баары бир акыйкат калпып чыгат. Калпып чыкканда бирөөдөн укканы оор болуп калат. Анан сизге капачылык пайда болуп калат да. Ошон үчүн кичине турмушка даяр болуп калган учурда даярдап сөздү айландырып алыстан баштап айтыңыз. Билсин, бирок сиздердин жылуу мамилеңиз менен сиздер таштап кетпейт, коркпоңуз. Анткени шариатта өз атасына айтылып чакырылыш керек. Бирок сизден кол жуубайт, анткени бала төрөгөндүкү эмес баккандыкы деген элибизде нускалуу сөз бар. Ошондо айтыңыз, анан эне катары сиздерди да түшүнөт, мамиледе уланат, коркпоңуз. Азыр кичине эртерээк болуп калат. Бир аз баргандан кийин айтканыңыз жакшыраак. Кыйын учурда туура чечимди кантип кабыл алабыз? Биринчи, кыргызда сөз бар, динге сугарылган сөз, ачуу душман акылдос. Ачууну токтотуп чечим кабыл албаса, ачуу үстүндө акыл кетип калат, туурабы? Муну медицинадагы тастыктаган, ачуу катуу келгенде акыл көтөрүлөт. Демек ал кан кызып кетет, денеде кан катуу ысып, жүрөк лакылдап калганда адам эмнени ойлонот? Ойлонсоңуз, рефлекс башка иштеп атпайбы, кан жүгүрүп. Демек акыл ал жерде болбойт. Салкын кандуулук менен чечим кабыл алыш керек. Бир. Экинчи, ушул эрежени жаттап алыңыз, жаш эжекелер менен апалар билет. Өтө зарыл иш шашылыш болбойт, өтө шашылыш иш зарыл болбойт бул дагы. Анткени ой багыш керек, жети өлчөп бир кесиш керек. Ошону көбүрөөк талкуулаш керек. Талкуулаганда өзүңүз теңдүү эле бирөө менен эмес, жашоону көргөн мынакей апаларыбыз отурат. Канча урпактарды тарбиялаган. Ушу кишилер менен келип бир акылдашып коюш керек. Анан үчүнчү критерий шариатка ырайып келиш керек. Миң баары менен акылдашып, салкын кезде кабыл алганда деле ачуу учурунда эмес. Шариатка туура эмес келсе, ал иштин баары бир береке кайры жок. Ыйманга шай болсун. Ошондо туура чечим кабыл аласыз. Анан истихара окуш керек. Истихара деген апаларым кеңешүү намаз. Оңой эле интернетте бар, жашыл көчөт китебим чыгат. Же болбосо мен карекем адыр жашыл көчөттөн истихара намазын скриншот кылыңыз. Скриншот кылып, анан Мекенабага жөнөтүңүз. 4-5 бет бар. Мекенаба айылдын группасына, тайпасына таштасын, бардык эркектерди, аялдар дагы үйрөнсүн. Азирет Абу Хурайра айткан апа, пайгамбарыбыз бизге ар бир иште керек болсо бут кийимдин боосун тандаганда дагы истихараны окууну үйрөткөн. Элестетиңиз, керек болсо бут кийим боосу. Анткени боону туура эмес сатып алып, улам акча төлөгөндөн көрөк бир сапаттуусун сатып алып, башкага көңүл бурган маанилүү да. А боодон дагы маанилүү болгон иште сөзсүз Кудай менен кеңешип истихара окуйсуз. Жатаардан алып окуганыңыз жакшыраак. Түшүңүзгө сал дейсиз да жеңе. Истихара кеңешесиз. Эки рекет ой дубасын кыласыз дагы, ушул кайсысын кылганым туура болот деңиз. Анан түшүңүз, кээ бирөөлөр түштү күтүп жүрө берет, бир жыл истихара окуп. Анда ал иши деле бүтүп калат да ал. Көкүрөккө ой салынат. Ошол ишти башташ керек. Окшошуп кетип атса, ошол иште береке бар. Окшошпой жолтоолор тоскоолдук болуп атса, анда береке кайыр жок. Чет өлкөгө барып билим алгым келет, акча каражаттары кандай болот? Эгерде жолдошуңуз менен барсаңыз жакшы болот. Кыз киши шарият бар, 120 километр, 90 километрден алыска махрам менен чыгыш керек. Турмушка чыгыңыз, анан мага кабарлашыңыз. Чындап илим окуйм десеңиз, эми айылдаш абаңызбыз да. Биз деле студентпиз, бирок аракет кылабыз, Мага кабарлашыңыз. Болгону сизде махрам болуш керек. Шарият айткан нерседе апа береке бар экен да. Ооба, кыз киши канча каалап окуйм деп Египетке барып, Иорданияга барып, Саудияга барып окуганы жакшы. Бирок шариаттын талабын аткарбай махрамсыз барса кыйынчылык болуп калат. Канча такыба жүрсө деле ал кызга сөз жабышат. Баланчага бекитип кое беришет да. Ошон үчүн ар намысына доо кетирбес үчүн илимден да зарыл, махрам менен барыш керек, анан илим алыш керек. Акыркы күндөр аябай чөгүп кетипмин. Кандай кеңеш бересиз? Биринчи, бизде табият бар да. Акырын тоо жакка барып кыйкырып алыңыз. Шалаңтай бар го бизде мынакей. Эч ким көрбөсүн да кыйкырып иштеги букту чыгарып алыш керек. Биз өзү молдолор делем, канча адам таадырын угасың, молдо болуп атсаң деле пайгамбарларды сөккөн сени сөкпөй коймок бул. Анча-мынча сөгөт да. Өзүңдөн да кемчилик кетет, аны туура кабылдаш керек. Кемчиликтүү инсанбыз. Анан ар кандай болот? Ошондой бук чыгарганда эки нерседен чыгарабыз. Биринчиси машина уна айдагандан, экинчиси футболдон анан. Футболду жөн теппей, айландырып теп, мындай теп анан букту чыгарып аласың да. Ошонун бугу менен чыгып кетип, башка эмне кыласың? Арак ичпейсиң, болбойт. Башкага барсаң дагы болбойт күнөө. Ошол топ менен эле машина калат экен, ошол. Эндуро дегени бар экен, бирок эндуро ол кичине ден соолукка коркунуч турат экен. Аны үйрөнүп алыш керек экен биринчи. Болбосо бутун кетип калыш коркунучу бар экен да. Ошондой эле кичине кыйкырып алыңыз, анан кыйкырып алыңыз деген эмне? Сиз жашсыз. Экинчиси, эң жакшы нерсе намаз. 2 рекет кажаат намаз окуп, Аллага тапшырыңыз. Жүктү эмне үчүн сиз кыйналып атасыз? Жүктү өзүңүз чечем деп алып алганыңыз үчүн. Сизден да, бизден да жакшыраак чече турган жараткан бар, ошого тапшырыңыз. Анан үчүнчү маселе,
дуаул карб деген бар. Ошондо эметесизби, жанагы эме бар. Муктаждык намазы бар го? Муктаждык намазы анан арткы 30 дуанын ичинде кайгыргандын дубасы бар. Ошо кайгырган дубасын да жөнөтүңүз. Ошол дубаны көбүрөөк окуңуз. Ла илаха иллаллахул халимул карим, ла илаха иллаллаху роббул аршил азим деген дуа бар. Ошону көп кайталаңыз, Дуа менен гана кайгы жеңилденет. Анан үчүнчүдөн, бүгүнкү сабак сизге жооп, өзүңүздөн ылдыйкка караңыз. Азыр эмнеге сиз кайгысыз? Бир нерсе сизди кыжаалат кылып атат. Өзүңүздөн төмөндү карасаңыз, жашоо жеңилдеп калат. Убагында бир апа айткан экен. Жакшы Кудайга шүгүр. Аюдай да болсо күйөөм бар депчи. Ала ачык болсо да үйүм бар деген экен да. Карасаңыз кандай сонун бул.